Туугандар, ассаламу алейкум. Карагылачы подписчиктер кандай сонун кылып мага торт жасап жөнөтүрүптүр туугандар. Канча сом үстүнө сонун кылып жазып коюптур. Эгерде сиздерге дагы ушундай торттор керек болсо туугандар, туулган күн, той маарекелерге номерин экранга жазып коем туугандар. Заказ кылып, ондай сонун тортторду ошондой маарекелерге өткөзүңүздөр туугандар. Подписчиктерге чоң рахмат туугандар. Канча сом дейт, канча сом. Мерседестин знактарынан бери сонун кылып коюптур. Ошондой туугандар, кеттик видеону каршы уландар. Бүгүн буюрса числонун канчасы болуп бүгүн? Бүгүн 17-си пятница, жума болуп калды. Бүгүн жума күнү да көрөлүчү. Дегиле ден иштесе жума күнү кандай заработок болот туугандар. Азыр бир заказ алып келдим. 1000 рубль болду. Жарым саатта готово. Все. Фотоконтроль, кресло прошло дейт. Ошондой туугандар, бүгүн көрөбүз. Буюрса кечеки видеолордогу комментарийлерди өтө окуп атам туугандар. Негатив жазганы бар, башкасы бар. Туугандар, деги эле бирөө жарымдын көңүлүн оорутуп, не то сүйлөп же бир нерсе кылып койсом кечирим сурайм туугандар. Ачык эле. Видеодон эле каналдан эле айтып коюп, кечирим сурайм. Эч кимдин бир көңүлүн оорутайын деп, же бир нерсе кылайын деп, ал жака видео чыгарбайм. Болгону ошол менин күнөөмөн болгон окуядан кийин башкаларга сабак болсунчу деген эле мааниде чыгарылган видеолор туугандар. Бирөөнүн лично бир мындай личностуна бир жамандык келтирип, же бир жаман сөз айтып, аты жөнүн, болбосо сүрөтүн чыгарып, жанагындай кылайын деген мен эч кандай жаман оюм жок туугандар. Ошондой комментарийлерди окуп атам, башка кылып атам туугандар. Комментарийин жазганда деле мындай бири-бирибизди абайлап жаман сөз жазбай неме кылган аракет кылсак туугандар, эми бизди өзүм көрүнбөйт деген менен кимдин кандай экени комментарий жазганынан эле байкалып калат туугандар. Ошон үчүн комментарий жазганда дагы эми ар ким өзү билет туугандар. Эми просто дегиле советим, комментарий жазганда дагы кичине караштырып, ойлонуштуруп дегендей туугандар. Ошентип жазсаңар мага разницасы жок. Жаман сөз жазып же бир нерсе кыла турган болсоңор, ал жерде YouTube'дун алгоритми уже автоматически эле жанагынтип билип турат. Эгерде сөгүнүп же болбосо лишний жанагындай бир нерселерге өтүп, бир нерсе сөз боло турган болсо, YouTube автоматически эле заблокировать этип коет туугандар андайлардычы. Антибирем, минтибирем деп ушак айтышып, же болбосо мындай кыла турган болсо, ошол туугандар айтарым ошол. Этият болуңуздар, баарыңыздарга рахмат, калоо тилек жазгандарга, башкаларга туугандар, бүт баарыңыздарга чоң рахмат. Буюрса баардыгы жакшы болот. Буюрса кылган каталарыбыздан сабак алып, буюрса дальнейшем ар бир ошибка опыт дейт го. Кылган ошибкаларыбыздан опыт алып, буюрса жакшы деңгээлге көтөрүлөбүз деген жакшы үмүт бар. Буюрса ишти кылабыз. Бүгүн кечирээк чыгып калдым. Жума күнү атайын кечине дегенде кечинде кичине болсо дагы саат 11-12-ге чейин иш кылып алайын деп. Биринчи заказым 1000 рубль болду. Буюрса пачин жакшы. 1000 рубль. Дагы бир заказ кылсам, буюрса неме жабылып калат. Самозанятыйдын акчасы кеттик анда. Так, экинчи заказды алып келдим. 6 мүнөттө 456 рубль дейт. Оки бияка суу салып койгон эмес экен, эсимен чыгып калыптыр, жана клиент ичип койгон экен. Ошону байкабай калдым. Ладно, салып коем, аз токтоп. Так, 4-үнчү заказ. Бирок центрде майда заказдар болуп атат, 6 мүнөт, 5 мүнөт, 450, 600. 3 заказ кылдым, но буюрса 4-үнчү заказ. Төртүнчү заказга барабыз буюрса. Так, расстояние 6 мүнөт дейт подача. Центрде ушу майдалай берген чатакта домой самой коюп, же по делам коюп эле. Жо, бирок мынтип ойлоп көрүп карасаң, вроде нормально эле. 6 мүнөт, 4 мүнөткө 600. 12 мүнөттөй убакыт
кетти 2 заказга. Подача анымынус менен 20 мүнөт эле кетсин 2 заказга. 20 мүнөттө 1000 рубль нормально эле го дейм менимче. Та бир заказ кылсам буюрса азыр сменди жабам. Так, туганда 4-нчү заказды алып келдим. 1600 болду 40 мүнөттө. День за днем эле страшно болуп. Пассажирлар дагы ар нерсени айтат. Ну, кайсы бир метрону айтты. Поляны дейт, полностью дейт. Военный база кылып, ичине бүт жана антип жаңы ракеталар киргизип коюптур да. Полностью обороняется дейт. Жанагындай зданиялардагы иштеп аткан зданияларда бүт токтотуп крышаларына жанагындай ПВОлорду коюп аттыр, уже бүт бар жактачы. Тырчылык эле болсун, эми билбейм, эми кимисине ишеничти эле билбейсиң. Отуруп алып эле ардекелерди айтышат, биз жакта мындай болуп атат, аякта мындай болуп атат деп эле. Укмуш эми. Так, кеттик дальше, уже 1200. Уже өзүм иштеп баштадым. Сменди жаптым. Дагы канча саат калыптыр? 10 саат бар экен дагы смен. Пожалуйста. Так, Афимолга заказал келдим. 6 мүнөттө 600 рубль болду. Совершенно. Минутуна 100 рубльден болду да, 593 рубль 6 мүнөттө. Так, Москва Сити. Сити келип калдым туган. Сразу центрге кирип кетет окшойм. Кайсы жакшы жанбай атат. Кечирээк жанат окшойт бирөөсү. Майдаланып атат заказдар. Майда, мап майда. Майда болуп атат. 7 заказ сменди жапкандан кийин 3890 рубльга иштедим. Кирип курсакты тойгузуп чыктык. Так. 7 заказ. Майда кечирээк азыр башталат азыр кичине туруп. Бир 2 крупный заказ кылып койсоң ошо менен баланс бодро көтөрүлөт эле. Чөтө акчалар да шашпай чөтө бүгүн Яндекс эмне болуп атат болду экен дагы. Задержка болуп окшойт бир нерсесинде. Кресло дейт, кресло до 4 лет 127 менен берип атат. Каяк болду экен көрөбүчү. Москва Ситиден берип атат мында. Кресло менен канча 10 мүнөт алып келдим. 10 мүнөт 1087 рубль болду. Детский кресло менен, коэффициент менен. Азыр дагы бир заказ түштү эле. Так, буга бул жака ичкериге кирет окшойт. Мына жака. Прям жетип келген жериме бериптир. Наркы кайда коеюн кичине. Бетти табактай кылып туруп эле. Назад берет окшойт кичине. Большое всем спасибо, кто ждал. Каяк көргөнүн айтып коеюн, а? Якимовская набережная. 10 километрге 32 мүнөттө көрсөттү. Так, всё. Кеттик азырчасы. Так, туганда дагы бир заказ алып келдим. Майрам только начинает заказываться. Жарым саатта. 1123 рубль. Жанагын 10 мүнөттө 1000 канча алып келдим? 1087 алып келдим бизде. 40 мүнөттө 2300 почти. 40 мүнөттө 2300. 9 заказ 6100 болду. Конечно, өчөтө кичине заказдын саны көбөйүп кетти.
Центре келип калдым. Страшный жерлерге мына жерде бүт клубтар, бүт ушундай майрам өткүзө турган жерлер. Эмнеде авария болгон окшойт. Келип бул да такси сүзүп тур да. Бечараны иштен коюп. Ой, молодцы. Şimdi özdörlü çubuk düşüp dursa. Так. Завершить. 914 рубльге келдим. 21 минутта келдим. 914 рубльге. Так, дальше кеттик. Saat 8'den 7 minut öttü. Kança saat? Kançası benim? 11 zakaz kılıyorum. Ne çok da bugün görüp kettik işte. 3 saat 9 minut dağısı benim var iken aytsım ya la. Уже 8 min kılıp koydum da 8.078 ruble. Abi 3 saat benim olsa buyursa жақсы. 3 saatte da 3 mindən kılsam bir de tabi 11 minge işteydi eken buyursa. Клиенттердің барлы чыксале. Ой, вы там Литвина смотрели, ой, вы Литвина там слышали, да, öyle geçkile Литвин айтат го. Ой, он там разбил машину, которую за 15 миллионов, да, öyle. Таза Литвин. Жанагындай крутой видео чыгарган окшойт. Кечеги видеосун көрүп аттым эле, бир какой-то орусту былчытып коюптур депчи. Бала кеткен дедим ал бала. Кыйын бала экен бирок. Өзүнүн брендовый немесин чыгарып, энергетигин чыгарып болуп кетти. 21-деби, 22-деби ошо бала. Молодцы, молодцы, базар жок. Движенияны кылат экен. Так, saat 9'dan 20 minut ötüp kaldı. Zarabatak 8.900, 1 saat 56 minut smena kalıptır. Menden постоянно эле комментарийге жазып сурап калышат да туугандар. Нургазы эмнеге жана антип кыргыз жырларды койбойсуң, кыргыз жырларды койсоң жакшы болот эле депчи. Туугандар жана YouTube'да авторский право деген нерсе бар да. Авторский право, мисалы бирөөнүн ырын сурабай алып кое турган болсоң, ошол ырчы эгерде ушул видеону көрүп калса, жалып кылат YouTube'гачы. Мен ырларымы ушинтип сурабастан YouTube'уна колдонуп аткендик да жалып жазса, каналды блокировка болуп калат, болбосо монетизация болбой калат видеолорчу. Ошондой туугандар. Ошон үчүн кыргызча музыкаларды кое албайм. Койсо болот, эски ырларды, жана авторский правасы жок, мурдакы ырларды койсо болот. А так современный ырчылар азыр бүт эле авторский правасы менен болуп калган да туугандар. Ошондой туугандар. Ошон үчүн айып этпестер, болгон YouTube'дагы жана авторский правасы жок музыкаларды гана алып туруп, ошентип туруп араларына колдонобуз. Например, азыр бир ырды ырдап берейин, мындай эски ушундай ырларды неме кылса болот. Kıştın uzun tündöründü eske düştü bala kezim meni narça icittangan sağınamın seni mi ayrılıbaysın sağınamın kanat baylabay uçup kettin amenin bala boydon kalgın gelit balalık göz aldıman elestelit
наристе жытын бузбай, а менин бала бойдон калгым келет, а менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыма элестелет, наристе жытын жыттап, а менин бала бойдон калгым келет. Ушундай туугандар, эгерде мындай жаккан болсо, голос жаккан болсо, лайк сөзсүз түрдө. Эгерде Нургазы голосуң жакшы экен, ырдап көрбөйсүңөрбү десеңер, эгерде сөзсүз түрдө мен бир-эки ырларды таап, ырдап бергенде аракет кылам. Өзү мындай ырдаганга шыгым жок. Эгерде жагып көпчүлүк түрдөгү комментарийлер болсо туугандар, сөзсүз түрдө бир жакшы бир ырларды ырдап бергенге аракет кылам туугандар. Ошондой бүгүнкү күнгө бир 13 заказ кылдым. 12 сааттын ичинде 9700гө иштедим туугандар. Жакшы эле, жаман эмес. Буюрса баары жакшы. Астыда да жакшы видеолор болот. Ийгилик барыңыздар да. Эмки видеодо көрүшөбүз.